Биз жашап жаткан дүйнөнүн баа жеткис байлыгы дүйнөлүк экономиканын эң башкы ресурсу болуп адам, анын күндүмдөрү жана жөндөмдөрү, анын атаандаштыкка жөндөмдүүлүгү эсептелет. Илимий техникалык прогресстин ылдам арышы заманбап адистерге карата жаңы талаптарды коюуда. Компетенттүүлүк түшүнүгү биринчи орунга чыкты. Компетенттүүлүк тегилже бул чөйрөдө белгилүү бир билимдердин жана көндүмдөрдүн болуусу. Эң башкысы теориялык билимдер толгон багажга ээ болуу эмес, ошол алган билимдерди ишинде колдоно билүү, жумушчу процесске дароо аралашып кетүү жөндөмүнө ээ болуу. Кыргызстанда компетенцияларга негизделген мындай билимди Азия өнүктүрүү банкынын колдоосу менен Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагында республикабыздын аймактык алдыңкы колледждеринин базасында түзүлгөн 8 алдыңкы тажрыйбалар борборунан алууга мүмкүнчүлүк бар. Албетте бүгүнкү күндө кардиолог жетишсиз. Буга чейинки анализ кылып көрсөк, кардиологунун 96% жалаң эле ушу айлык маянасы менен жана коммуналдык кызматтарды төлөөгө кетип калат экен. Эми калган бир 3.5-4% менен кандайдыр бир материалдык, техникалык өсөрүн базасын жакшыртуу бул абдан татаал. Эми ушул жагынан биз жол истеп жатабыз. Министрлик дагы бул жагы министрлик менен биргеликте министрлик буга абдан чоң маани берип жатат. Бүгүнкү күндө атайын иш-чаралардын бири бул ушу окутуу жайлар өздөрүнүн көрсөткөн кызматы үчүн акысын алып, ошол акыны өздөрүнүн окуу жайын өнүгүшүндө жумшаганга шарттуу беришибиз керек да. Эми бул жагынан кесиптик техникалык окуу жайларында чын эле мүмкүнчүлүктөрү көбүрөөк болуш керек. Ошол жагынан биз дагы өнүктүргөнгө аракетибизди кылып атабыз. Ошол окутуу программаларды дагы жаңыртып, заманбап бүгүнкү экономиканын талаптарына келтиришибиз зарыл болуп жатат. Ошол себептен биз долбоор камтыган 16 пилоттук ортоң колледждердеги 16 пилоттук кесип бар жана Ресейдеги 10 пилоттук кесип бар. Ушул 26 кесип боюнча жаңы компетенттүүлүктүн негизинде иштелип чыккан окутуу программаларын бүгүнкү күндө окутуп жатабыз. Буларды окутуп жатканда жаңы методикалар менен жасалган окутуу материалдары пайдаланып жатат. Негизги өзгөчөлүктөрү бул жумушчу орунда окутууга биз абдан чоң маани бере атабыз. Анткени кесипкөй адам теориялык билим менен бирге эле абдан жакшы практикалык билим алганы биз үчүн абдан чоң маселе болуп жатат. Ошол жагынан көп иштеп атабыз. Анан ошол жумуштарды алдыга жылдырыш үчүн ар бир окутуу жайы, биздин пилот окутуу жайы өздөрүнүн региондорунда жумушчу берүүчүлөр, мындай ири жакшы компаниялар менен алака түзүп, бүгүнкү күндө ушул 8 колледж 43 меморандумга кол коюшкан. Негизги максаты ошол колледждин окуучулары ошол ишканага барып иштеп, өздөрүнүн теориядан алган билимдерин практикалык жактан бекемдөөсүнө шарттуу берүү. Эми тилекке каршы биздин экономиканын өнүгүшү бүгүнкү күндө кичине жетиштүү сахвалда болуп атканына байланыштуу биз пилот катары ушул 8 пилоттук колледжде окутуу өндүрүш комплекстерин түзүп атабыз. Бул эмне? Бул деген ошол пилоттук кесиптер боюнча ошол колледжде кадимкидей эле ишкана болот. Ошол ишкананын негизги максаты ошол окутуу жайында окуп жаткан студенттер ошол жерге келип иштеп, кадимки эле өндүрүш шаймандары менен өздөрүн теориядан алган билимдерин тереңдетүү. Аны менен бирге ошол ишканалар кандайдыр кошумча киреше табыш керек. Бирок бул кирешени сөзсүз түрдө ошол окуу жайынын өнүгүшүндө гана пайдаланууга шарт түзүшүп беришибиз керек. Биздин колледждин бүтүрүүчүлөрү
коллежин бүтүрүүчүлөрү бүгүнкү күндө пилоттук режимде ишкерликке окутууну өтүштү. 3 кредит катары биз аны киргизгенбиз. Пилот катары азыр ошонун дагы ушул багытындагы жыйынтыктарын чыгарып, анан жалпы эмдиги жылдан баштап, ногул күздөн баштап илим билим жана илим берүү министрлигине тийиштүү 27 коллежге дагы таркатып, дагы пилоттогонго аракет кылабыз. Бул эмне дегенди белгилейт? Бул биринчиден коллеждин бүтүрүүчүсү эгерде өзүндө мындай негизги өзүн ишин ачып кеткенге шарттар пайда болсо, ошол бирөөгө иштеп бербей эле өзүнүн ишканасын ачып кеткенге шарт болуш керек. Ошого карата билим алып атат. Экинчи абдан бир чоң маселе, бул балдар өздөрүнүн каржылык сапаттуулугун жогорулап атат. Анткени бул каржылык сапаттуулугу бул келечекте өмүр бою буларга өздөрүнө как ушу атуул катары керектүү, өнөлүм керектүү маселе болуп жүрүп атат. Секторды өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагында түзүлгөн пилоттук алдыңкы тажрыйбалар борборлорунда студенттер артыкчылыктуу адистиктер боюнча билим алышат. Аталган адистиктер аймактык эмгек рыногун кылдат иликтөөгө алгандан кийин тандалып алынган. Биздин демилгенин негизги максаты билим берүү кызматтарын көрсөтүү боюнча биздин коллеждердин ишмердигине көмөк көрсөтүү. Башкача айтканда, алар жаштарга берип жаткан жалпы эле кесиптик билим берүү ишмердигин жакшыртуу. Бул багытта биздин коллеждер, башкача айтканда алдыңкы тажрыйбалар борборлору локалдык эмгек рыногторундагы жана жалпы эле өлкө боюнча экономикадагы өзгөрүү тенденцияларына сереп салышы керек деп ишенебиз. Ошондой эле алар өздөрүнүн билим берүүдөгү кызматтарын мына ушул өзгөрүүлөргө багыттоого тийиш. Бул багытта биз локалдык эмгек рыногторундагы суроолорду жана талаптарды иликтөөнүн методологиясын даярдап чыктык. Ал жеңилдетилген формага ээ жана окуу жайларында билим берүү уюмдарында колдонууга ыңгайлуу. Өткөн жылы биз аталган методологияны пилоттук текшерүүдөн өткөрүп, алдыңкы тажрыйбалар борборлорунда апробациядан өткөргөн элек. Аталган методологияны колдонуу менен биздин алдыңкы тажрыйбалар борборубуздун анализинен кийин бүгүнкү күндө кандай кесиптерге талап күч болуп жатканын, келечекте кандай кесиптер жана адистиктер керек болорун билүүгө болот. Бул алар жаштарга көрсөтүп жаткан билим берүү кызматтарынын тизмесин жөнгө салууга мүмкүндүк бермекчи. Демек, алдыңкы 8 коллежде окутуу эмгек рыногун иликтөөгө алуунун негизинде кийин жумуш табууга мүмкүн болгон адистиктер боюнча жүргүзүлөт. Болгондо да айлык акысы жогору жумуштарда, себеби долбоордун алкагында аталган коллеждер студенттерди эксперименталдык билим берүү программасы боюнча окутат. Биздин долбоорлорубуздун алкагында компетенттүү окутуу жайылтылууда. Бул жумуш берүүчүлөр үчүн зарыл болгон компетенцияларды калыптандырууга багытталган окутуу. Баарыбызга белгилүү болгондой, илимий техникалык прогресстин өнүгүүсү менен азыркы учурда окуу жайлардын бүтүрүүчүлөрүнө карата талаптар катуу коюлууда. Өкүнүчтүүсү, алар талаптарга ар дайым эле жооп бере алышпайт. Мына ушул боштукту толтуруу үчүн бүтүрүүчүлөрдө заманбап эмгек рыногунда эң көп талап кылынган компетенцияларды калыптоо үчүн аталган билим берүү эксперименталдык программалары иштелип чыккан. Алар окутуудагы конкреттүү натыйжага багытталган. Бул үчүн биз жумуш берүүчүлөр менен тыгыз иш алып барабыз. Биз бүтүрүүчүлөр окуу жайында ээ болууга тийиш болгон бардык билимдер жана көндүмдөр камтылган кесиптик стандарттарды иштеп чыгып, ал кесиптик стандарттардын негизинде мына ушул эксперименталдык билим берүү программалары иштелип чыкты. Белгилей кетчү нерсе, модулдук окутуу бул программалардын жаңылыгы болуп эсептелет. Башкача айтканда, окуу планы салттуу түрдө дисциплиналардан турбастан, окутуунун конкреттүү натыйжасын берүүчү окуу модулдарынан түзүлгөн. Эң маанилүүсү бардык пилоттук коллеждерде дүйнөдө заманбап, жаңы, актуалдуу деп эсептелген эсептөө техникасын жана автоматташтырылган системаларды программалык камсыздоо адистиги жайылтылууда.
Жалпысынан аталган алгачкы тажрыйбалар борборлорунун студенттери эң мыкты билимдерди алууга тийиш. Бирок билим берүүдө окутуучунун квалификациясы да абдан маанилүү. Секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагында бүгүнкү күндө колледждерде өндүрүштүк окутуунун педагогторунун жана мастерлеринин квалификациясын жогорулатуу системасы жайылтылууда. İşte çıkan programma bu 3 bölükten turat. Birincisi okutucular dayardoğu, ikincisi okutucular da kayra dayardoğu, üçüncüsü olsa nasıl niyazgi mesele bu okutucuların gesiplik dengeyinin jogorlatu. Bizden dolbordu niyazinde nazar dolbor baştalgandan beri uşu bunga çeyin orto esepmenin 1600'den aşık orto kesiplik bilim beri sistemasının mugalimderi kvalifikasyası жогорулатышты. Ал эми 825 мугалим баштап кесиптик системада иштеген мугалимдер дагы өздөрүнүн кесиптик квалификациясын жогорулатып, окуулардан өтүштү, тренингтерден өтүштү. Ушул биздин долбоордун алкагында ошондой эле 175 өндүрүштүк окутуу устаттары дагы өздөрүнүн квалификациясын жогорулатышты. Биз эмнени окуу, кимден окуу жана кантип окуу керектиги тууралуу суроолорго жоопторду алдык. Жаңы дистиктер, жаңы окуу программалары, окутуучуларды жаңыча даярдоо. Мунун баары жумушка орношууда эң мыкты артыкчылыктарды ачып берет. Ошону менен бирге эле секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоору муну менен токтолбостон студенттерге ишкерликтин көндүмдөрүн үйрөтүү менен аларга өзүнүн жеке ишин ачууга жана каржы сабаттуулугуна ээ болууга мүмкүнчүлүктөрдү түзүүдө. Компоненттердин бири студенттерде ишкерликти жана ишкерликтин көндүмдөрүн өнүктүрүү болуп эсептелет. Бул милдеттин алкагында биздин программа тарабынан ишкерликке окутуу боюнча концепция иштелип чыккан. Ал заманбап билим берүү системасында ишкерликтин көндүмдөрүн жайылтуунун мааниси жана зарылдыгы тууралуу айтып турат. Ишкерлик сөзүнүн алдында биз минимум каржы сабаттуулугунан тарта компетенциялардын кеңири жыйындысын, өз кызмат көрсөтүүлөрү, чыгарган продукциясынын эсебин жана наркын кантип түзүү керектиги, өз бюджетин жана чыгымдарынын эсебин кантип түзүү керектиги тууралуу билимдерди түшүнөбүз. Ал эми максимум бул өзүн рынокто көрсөтө алысуу. Анткени азыр атаандаштык абдан күч алган. Ошон үчүн заманбап жаштарыбыз өздөрүн туура көрсөткөндү билиши керек. Биз бүгүн бул иштерибиздин алгачкы жемиштерине күбө болуудабыз. Биздин балдар жеке иштерин ачууда, болгондо да өздөрү окуган багыттан такыр башка чөйрөдө ачууда. Бул көрсөткүч бүгүнкү жаштар жумушка орношууда мамлекеттен эч кандай жардам күтпөй тургандыгын күбөлөндүрүп турат. Алар бул рынокто өздөрүн таба алышты, менимче эң сонун табышты. Биз өнөктөштөрүбүз менен болгон карым-качышты кеңейтүүгө аракет кылдык. Биз колледждерге алар биргелешип даярдай турган студент бүтүрүүчүлөрдү келечекте жумушка алууга түздөн-түз кызыктар болгон жумуш берүүчүлөрдү ишке тартуу керектигин көрсөттүк. Негизги идея болочоктогу жумуш берүүчү ишканалар, бизнес чөйрө, бейөкмөт уюмдар, мамлекеттик ишканалар жана башкалар колледждин эмгегинин натыйжасын баалап гана тим болбостон, өздөрү кошо өнөктөш болуп, студенттерди даярдоонун катышуучуларына айлануусун көздөгөн эле. Андыктан бүгүнкү күндө социалдык өнөктөштүктүн алкагында аймактарда жайгашкан бизнес чөйрөлөр, ишканалар менен 100'дөн ашуун меморандумга кол коюлду. Бүгүнкү күндө биздин студенттерибиз практикаларын жөн гана өтпөстөн түздөн-түз өндүрүшкө катышып эмгектенишүүдө. Муну менен алар өз күндүмдөрүн өнүктүрүү менен алектенишет. Мындан тышкары социалдык өнөктөштүктүн милдеттеринин бири болуп ишканалардын базасында окутуучуларды даярдоодо жана алардын квалификацияларын жогорулатууда көмөк көрсөтүү эсептелерин белгилемекчибиз. Эң сонун, эми чынында эле окуу маалында бардык талап кылынган көндүмдөргө ээ болууга мүмкүн. Айтмакчы, кимге кыска мөөнөтү окуу зарыл болсо, бүгүнкү күндө саламаттыкты сактоо жана социалдык коргоо министрлигинин алдында иштеп жаткан жана секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоору тарабынан колдоого алынган көндүмдөрдү өнүктүрүү фондуна кайрылса болот.
Фонд экономика тармактарын талап кылынган квалификациялуу кадрлар менен камсыздайт. Кыргыз Республикасынын жарандарын, анын ичинде жумуш берүүчүлөрдүн буйрутмасы менен мүмкүнчүлүгү чектелген майыптарды да окутат. Көндүмдөрдү өнүктүрүү фонду 1 айдан 6 айга чейинки мөөнөткө 100 кесип боюнча окуу мүмкүнчүлүгүн түзөт. Окуудан өткөндөрдүн дээрлик 75% жумушка орношот. Фонд бүткүл республика боюнча иш алып барууда. Колледжде окууну тандагандар үчүн айтып коюу керек. Секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагында иш алып баруучу 8 алдыңкы тажрыйбалар борборунун бардыгы заманбап компьютердик жана офистик техникалар менен жабдылган. Учурда окуу корпустарын, ашканаларды, жатаканаларды оңдоо иштери жүрүп жатат. Маанилүүсү эми мүмкүнчүлүгү чектелген студенттер үчүн бардык имараттарга кирүүгө шарттар түзүлгөн. Алдыңкы тажрыйбалар борборлорунда майып студенттер үчүн пандустар, көтөргүчтөр, атайын санитардык түйүндөр орнотулууда. Мындан тышкары кесиптик көндүмдөрдү максималдуу өздөштүрүүсү үчүн 8 колледждин бардыгында окуу өндүрүштүк комплекстер түзүлүүдө. Бул демек эмне? Бул окуу жайларындагы реалдуу өндүрүштөр. Мында студенттер жумушчу орундарда өз кесиби боюнча көндүмдөрдү алууга жетишет. Мындан тышкары окутуу өндүрүштүк комплекстер өндүрүштүк ишмердигинен түшкөн каржы каражаттарынан окуу процессин жакшыртууга мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Окутуу өндүрүштүк комплексинин студенттери рынок талап кылган адистиктерге окутуу менен бирге эле калкка кызмат көрсөтүү менен өзүн-өзү каржылоо принцибинин негизинде иш алып барышат. Эми пилоттук колледждер жогорку квалификациялуу адистерди даярдоого чындап киришет. Квалификация тууралуу айта кетсек, жакында министрлер кабинетинин улуттук квалификациялык кеңеш тууралуу абдан маанилүү токтому жарыкка чыкты. Буга чейин квалификациялардын улуттук системасы жана квалификациялык алкактар боюнча дагы эки маанилүү документ, секторду өнүктүрүү программасы, инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоору тарабынан иштелип чыгып, өкмөт тарабынан бекитилген. Квалификациялардын улуттук системасын түзүү өлкөнү өнүктүрүүнүн улуттук стратегиясынын негизги милдеттеринин бири болуп эсептелет. Биздин долбоор Билим берүү министрлиги менен биргеликте аталган милдетти жүзөгө ашыра баштады. Аталган милдетти жүзөгө ашырууда мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча олуттуу иштер аткарылды. Ошондой эле квалификациялардын олуттук системасын өнүктүрүү боюнча концепциянын өзү ага карата жакынкы 2 жыл ичиндеги жол картасы кабыл алынды. Бирок квалификациялардын улуттук системасынын негизги урунту учурларынын бири болуп квалификациялардын улуттук алкагы эсептелет. Алда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн чечими менен иштелип чыгып, кабыл алынган. Квалификациялардын улуттук алкагы 9 деңгээлди камтыйт жана ар бир деңгээлди так аныктап турат. Ал толугу менен европалык квалификациялардын алкагына туура келет. Дегере квалификациялардын улуттук алкагы бизге эмне берет? Квалификациялардын улуттук системасы бул биринчи кезекте эмгек рыногун жана билим берүү системасын коштоо. Бул эмгек рыногунун ачык айрымдуулугу, талап кылынуусу, компетенттүү кадрлар, анан албетте жалпы эле экономиканын өнүгүүсү. Квалификациялардын улуттук системасын жүзөгө ашыруу максатында бардык негизги жумуш берүүчүлөр мамлекеттик органдар менен иш жүргүзүлүүдө. Ошондой эле улуттук квалификациялык кеңеш түзүлгөн. Ал көз карандысыз сертификатташтырууга өбөлгө түзмөкчү. Бул демек формалдуу жана формалдуу эмес билим алгандыгына карабастан студенттер аталган билимдерди сертификатташтырат жана валиддештире алат дегенди билдирет. Учурда биз квалификациялардын улуттук системасынын өнүктүрүүнүн механизмдеринин жана аспаптарынын үстүндө иш жүргүзүп жатабыз. Ошондой эле негизги элементтердин бири болуп квалификациялардын тармактык алкактарын кесиптик стандартты иштеп чыгуу да эсептелет. Бул эмне? Кесиптик стандарт бул жумуш берүүчү тарабынан жумушчуга коюлуучу талаптар. Башкача айтканда, жумушчуга карата кандай талаптар коюла тургандыгы конкреттүү түрдө айтылат. Демек, кесиптик стандарттардын негизинде эмгек рыногунда керектелген компетенттүү кадрларды даярдай турган билим берүү программалары иштелип чыкмакчы. Бүгүнкү күндө секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алдыңкы тажрыйбалар борборлору жаңы билим берүү траекторияларын жана технологияларын жайылтуу менен гана чектелбестен, колледждин персоналын окутууга жаңыча мамиле жасоого да үйрөтүүдө.
Bilim beruu sistemasın sanariptiştirüügü kümük körsötüünün alkagında bilim beruunu başkaruunun maalımatık sistemasın jayıltuuda dolbor tarafından kolduğu körsötülüüdü. Atalgan sistema respublikadagı baldar bakçasından tartıp jordorgo çeyinki bardık bilim beruu uyumdarı, bardık okuuçular jana педагогтор тууралуу маалыматты камтый. Жалпысынан аталган долбоор орто кесиптик билим берүү системасын жаңы сапаттык деңгээлге көтөрүү менен Кыргыз Республикасынын коллеждеринде сапаттуу, жеткиликтүү, инклюзивдик билим берүү мейкиндигин калыптандырууда.